Курсакка тиешелүү чоң күнөө биринчиси арак ичүү дейт. Жана айттык. Арак ичүү чоң күнөөлөрдүн бири. Арак ичүү туурасында мындай бир окуя бар. Ислам тарыхында болгон да. Окуя жүрөккө мындай таквачылыкты жакшы алып кетет. Малик бин Динар деген адам өткөн. Малик бин Динар деген табииндерден болот. Бул киши мындайча айтканда министр обороны сыяктуу мындай бир чоң орунда турган мамлекетте. Чин даражасы жогору болгон. Анан бул кишинин сөзү сөз болгон. Базарды бүт мамлекеттин нерсесин тейлеген эми илгерки учурда. Анан бир күнү базарды акмалап тейлеп, кандай бардыгы өз жайында кетип атабы деп карап чыгып келе жатса, бир аксакал адам келатыптыр. Аксакал адам келаткан болот. Анан аксакал адам келаткан болот да, алсыз аксакал адам келип, ага бир зөөкүр адам байлыгын тартып алып, зөөкүрлүгүн көрсөтүп аткан болот. Анан бул адам аябай кыйналып аткан болот да, жанагы аксакал адамга жардам берип, акысын алып берип, берки залымга камчы уруп, акысын алып берип, анан ата кетип баратында айтат: "Ата, мен ушундай бир күнөөкөр адам болуп атам, намаз окуй албай атам, арактан тыйыла албай атам, дуа кылыңыз" дейт. Ал адам анан дуа кылып, тиги Малик бин Динар туура жолго келет. Ошол адам үйлөнүп, анан кызы болот, кызын аябай жакшы көрөт. Ушунчалык кыз, ата менен кыздын байланышы башкача болот эмеспи? Анан кызы жаш секелек кезинде 5-6 жашында дүйнөдөн кайтыш болот. Анан аялы да кайтыш болот көп өтпөй. Аялынан да кызынан да ажыраган Малик бин Динар анан күйүттүн бардыгын, күчтүн бардыгын арактан чыгарат. Элестетиңиз, Рамазан кечесинде биринчи адамдар орозо тутуп, ибадат кылып жүрсө, бул адам мас болуп уктап калат. Мас болуп уктап, анан түшүндө иш көрөт, бирок кызык иш көрөт да түшүндө. Түшүндө кыямат болгон болот. Эсап кысап болуп, Малик бин Динар тозокко ташталсын деген өкүм келет да, бүркүткө окшогон куш муну тиштеп тозокко ыргытат. Тозокко түшкөндө муну чоң, элестетиңиз, хадистерде келет, бул коркутуу эмес, бирок адамдын чаян, жыландар чоң болот да, тоодой. Муну жанагындай оозун ачып, ажыдар жылан кубалап жөнөйт. Кубалап, качып, алка-шалка терге түшүп, качып келе жатканда бир араң бүкүрөйүп калган аксакал чал таякка эптеп сылтып басып келе жаткан болот да, "Мага жардам бериңизчи, аркаман мени чаян, жыландар кубалап келатат" десе, "Балам, мен сага көрүп атасың, жаш эмесмин, алсызмын, жардам бере албайм. Сен баланча жерге бар, ошол жерде бир үй бар" дейт. Бир канча кабат асман тиреген ал үй балагатка жетпей кайтыш болуп кеткен наристелердин үйү. Бир болсо ошол жерден жардам табасың дейт. А мунун баласы жана кызы 5-6 жашта кайтыш болбодубу? Кыз эмне істейт, анан качып жүгүрүп келип, барса эшик жабык болот. Эшикти ачкыла деп жылан жакындап калган болот. Ошондо кыйкырып атканда мунун 5-6 жашта кайтыш болгон кызы жанагы жерден чыгып "ата" деп айтып, анан эшик ачылып, анан жанагы кутулат да. Анан ошондо кызына түшүндө бул, иштин баары түшүндө болуп атат. Анан кызына айтат: "Кызым, мен ушундай бир жылан кубалат" дегенде, "Жылан, бул сиздин жаман амалыңыз" дейт. "Ичкилигиңиз, залым кылдыңыз, жаман амалыңыз жылан болуп кубалап атат" дейт. А жана жолдогу чал аксакал алсыз ким десе, "Бул сиздин жакшы амалыңыз" дейт. Жакшы амалыңыз өтө аз, ошон үчүн алсыз аксакал болуп калды. Сизге жардам жакшы. Сизге мындай кеңеш берди бияка деп. Жол көргөзүп калды, жок деген Кудайга шүгүр дейт. Ал эми мен баламын ата дейт. "Ата, сиз аракты таштаңыз" дейт. "Сиз неге мага күйүт кылып атасыз? Кудай Таалам балагатка жетпей кайтыш болгон чүрпөлөрдү бейиште учуп жүргөн чымчык айлантат, алар бейиште сейилдеп жүрөт. Кыяматта ата-энесине шапаатчы, колдоочу болуп, бейишке киргизип кетет. Сиз сүйүнбөйсүзбү" деп түшүнө кирет да. Ошол түшүнөн ойгонгондон баштап Малик бин Динар жакшы өмүрдү кечирип кетет. Карасаңыз, могул жерде азыр биз айтып аткан арак ичүү, бул курсактын күнөөсү болуп атпайбы, үч чоң күнөөсү. Экинчиси арактан башка ичимдиктерди ичүү. Биздин азыр бул өзгөчө жаштардын арасында флеш, слеш жана башка энергетик, анын кереги жок өзү. Кудай Таалам адамга туубаса энергияны берген өзү. Уктай турган убакытта уктап, иштей турган убагында иштеп эле жүрсө, ден соолугуна да зыян эмес, андай шектүү жанагындай ичимдиктерге да муктаж эмеспиз. Жок, мен иштешим керек, акча табышым керек деп адам ушундай экен да, мына социологиялыгында. Адам байымын деп керели кечке баягы иштеш керек, бирок бул жүрөккө кире тургандай эмес да. Ушунчалык катуу иштейт, ооруйт экен. Ооругандан тапкан акчасын кайра ошол ден соолугуна сарптайт экен да. Жок, ден соолукту карап, иши менен, ибадаты менен тең салмактуулукту сактап калса, ден соолугу да ордунда, иши да ордунда, ата-энеси, ибадаты да ордунда болот экен да бул адам. Тең салмактуулук, ислам дини тең салмактуулукту үйрөтөт экен. Бирөө мисалы ислам динине кирип эле ушунчалык дүйнөнү таштап кетсе, ал дагы болбойт. Ал элдин астында шылың болот, динди жаман көрсөтөт, ал жалкоо болгон болот. А бирөө жок, иштеш керек деп тытынып, ибадатын таштап койсо, ал дагы болбойт. Тең салмактуулук сакташ керек да. Жүрөккө киргизбеш керек.
Үчүнчү нерсе, жетимдин акысын зулумдук менен тартып алып жеш дейт. Анан сүткорлук маселеси. Процент баягы атың өчкүр. Ушу сүткорлук маселесинен, проценттен акырын барып колду жууп, колду ушундан тартып эметпесек, бул арам оокат. Устаздар айтат, бүгүнкү күндө дүйнөдөгү оору, суркоо, бале ушул бир нерсенин аркасынан келип атат, сүткорлуктун аркасынан дейт. Анткени Кур'ан Каримде Аллах Таала айтып атат: сүткорлукту токтоткула, токтотпосоңор, фазану би харбин мин Аллахи ва расул, Алла жана Алланын элчиси болгон согушка даяр болгула, дуэлге даяр болгула деп атат да. Арам оокаттан аста-секин барып, кол үзүп, алгандар акырын төлөп, арам оокаттан тыйылбасак, өтө эле кыйын болуп калат экен. Жетимдин акысын жебөө. Чоң адам аксакал Оштон оокатта илим сапарына барып калганда айтты, мурда эме болуп иштечү экен. Улуу аталарыбыз, апаларыбыз билет, жанагындай налоговойду иштеп текшерчү экен. Анан налоговойду иштеген адам бул болгон окуя Оштон оокатта. Жанагы жерде барып, бир өзүнүн жакын тууганына үйүн жанагынтип налог төлөй албай калган экен, күтсө болот экен закон боюнча. Жок, бул документтерди билет да. Ошол күйөөсү өлүп калган жесирдин үй бүлөсүн чүрпөлөрү менен үйүнөн чыгарып, документтерди тууралап туруп өзүнүн тууганын киргизген экен. Жанагы байкуш жесир эне, балдары жаш экен, ошол чүрпөлөрү менен ыйлап, сыктап, кайсы сөзүн айтса да укпай, акыры ушинтип каргаган экен. Күйүү өрттөнгүр дептир да. Күйүү өрттөн. Адамдын, мазлум адамдын дубасы пердеси жок кабыл болот. Жанагы адам бир канча байлыкка жетиптир го, бирок бир аз убакыттан ошол күйүп өртөнүп кетиптир. Карасаңыз, бирөөгө андай өлүмдү каалабай эле коелу, бирок жетимдин акысы жаман экен да, тешип чыгат экен, Кудай сактасын. Бул ошол курсакка тиешелүү күнөөлөр экен.